Менин үйүм мынандайынан турат. Мына жерде мен 4 метр 70 сантиметр жер турат мына жакта. Үйүм бүтөт экен жерчи. Үй мынягынан жер бар, эмне, үйдүн бурчунан түгөйт да жол. Жалал шаардык кеңешине шаар тургуну Талантбек Сейитов аттуу жаран арыз менен кайрылган. Ал өз арызында кошунасы Мурат Жураев короосуна дарбаза куруп, үйүнө кирип чыгуусуна тоскоолдук жаратып жаткандыгын жана өзүнүн жеке менчик жер тилкесин тосуп алууга жолтоо болуп жаткандыгын билдирген. Жазылган арыздын негизинде Жалал Абад шаардык кеңешинин курулуш, транспорт, коммуналдык чарба жана байланыш боюнча туруктуу комиссиясы маселени жеринен көрүп чыгып, тийиштүү мекеме, ишканаларга көйгөйдү чечүү тапшырмасын берди. Соседиңиз айтты, 20сында келем деди. 20сында келсе, чакырат. Кааласа, ошол чогулушка бизди да бирөөз айтып койгула, колу бошу келип катышат депутаттар. Чакыргыла жеринде ошол. Анын да айта турган сөздөрү бар. Колунда кагазы менен келсин бул дагы, мындай сиз да актыңыз менен барың, бири бирибиз менен отуруп алып, ошол жерде сүйлөшөбүз. Шаардык кеңештен өтө чоң реакция болду. Шаардык кеңештен депутаттар барып, ошол жеринен таанышып эле, ал мыйзамсыз курулган нерселерин өздөрү көрүп, Нурсултан деген депутат барып, ошо жанагы немелерин көрүп эле, мыйзамсыз жерлерин көрүп, реакция кылып чакырдышты өзүн. Анан ал киши «Бишкектенмин» деди, 20сынан кийин барам деп калды. Эми азыр жакшы эле. Негизи ошентип реакция жасаган мен үчүн неме да, мындай кубанычтуу да.